Адамзат тарыхында нечен күчтүү цивилизациялар болсо, ошонун баары ислам менен күрөшүп, анын өкүмүн жок кылууга аракет кылып көргөн. Византиянын крестүү жортуулу, монголдордун баскынчылыгы, Перс жана Кытайлар менен болгон тирештер. Бирок бири да ийгиликке жеткен эмес. Душман канчалык мыкаачылык менен мусулмандарга сокку урган сайын, ислам акыйкатын тутунган мусулмандардын ынтымагы жана аракети ого бетер күчөй берген. Муну көргөн дин душмандары жаңыча тактика ойлоп табууга мажбур болот. Ал тактикага ылайык мусулмандар сырттан эмес ичтен жок болуусу керек эле. Эми кылыч кармаган жоокерлердин ордун жасалма жылмайган жана мусулман элине жагынган миссионерлер, саякатчылар, тыңчылар, тилчилер ээлеп калды. Алар барган жеринде христиан маданиятын жайып, исламга болгон жеккерүүнү күчөтө өрөлө. Жыйынтыгында ата-бабасы мусулман болгон элдер бара-бара исламды караңгылык, артта калган бир эскичилик деп түшүнө башташат. Ислам өлкөлөрүндө мечиттер бошоп, жаштар коммунизм жана либерализмдин тарапташтарына айланат. Аялдар болсо уят жана ыйбааны унутуп, жоолуктарын чече баштайт. Ошентип үммөт болуп көрбөгөндөй кор абалда калат. Бирок өткөн кылымдын 60-70 жылдары көптөгөн мусулман өлкөлөрүнө кайра жаралуу доору келип, ислам акыйкаттары кайрадан дүйнөгө жайыла баштайт. Акыйкаттын миңдеген жарчылары жер жүзүнө тарайт. Жашоодо ар дайым шамсымал жанган инсандар болот. Алар шамсымал жарык берип, шамсымал өчүп калса да, алардан таасирленген миңдеген адамдар анын ишин улантат. Бүгүн ошолордун бири жөнүндө айтып беребиз. Үммөткө тете инсан Абдурахман бин Хамуд ас-Сумайт. 1947 жылы Кувейт өлкөсүндө төрөлгөн. Карта бетинде араң көрүнгөн бул кичинекей өлкө ал мезгилде Британиянын карамагында эле. Нефть иштетүү аркылуу Кувейт болбогондой тездик менен байып өнүгө баштайт. Ас-Сумайттын ата-энеси колунда бар кишилер эле. Ошондуктан баласынын билим алуусуна акчасын эч аяган эмес. Апасынын айтымына караганда Абдурахман кичинесинен эле мектепте жакшы окуган. 6 жашынан мечитке каттап, өзгөчө багымдат намазын жамаат менен окууну адат кылган. Атасынан пайгамбарлардын жана сахабалардын өмүр баяндарын угуп жүргөн жаш бала абдан таасирленет. Келечекте алар сымал динге кызмат кылууну эңсейт. Бүтүрүүчү класста окуп жүргөндө эле анын келечектеги ишмердүүлүгүн аныктаган окуя орун алган. Күндөрдүн биринде аялдамада күндүн ысыгына карабастан автобус күткөн жумушчуларды көрүп, боору ооруйт. Дароо достору менен кеңешип биргеликте акча топтошот. Ал акчага арзан баадагы эски унааны сатып алып, ошол кедей жумушчуларды күн сайын бекер ташый баштайт. Мектепти мыкты баалар менен аяктаган ас-Сумайт Багдад университетине тапшырып, хирургия боюнча бакалавр болот. Окуу менен тим болбостон бош убактысында иштеп тапкан акчасына китеп сатып алып, мечиттерде таратчу. Багдадтагы окуусун бүтүп, Англиянын Ливерпуль университетинде билим алууну улантат. Аталган окуу жайдан тропикалык шарттагы оорулар боюнча магистр болуп чыгат. 1974-78 жылдар аралыгында Канаданын Монреал шаарындагы башкы госпиталда ички оорулар жана гастроэнтерология жаатында эмгектенүү менен бирге Макгилл университетинде докторлук диссертациясын жактайт. Эми миңдеген адамдар сымал өз мекенинде бакубат турмуш кечирсе болмок. Бирок ал бактылуу жашоонун ордуна ислам динине кызмат кылууну тандады. Ооматы келип, тагдырага ийгиликтин бардык эшиктерин ачкан эле. Мыкты билим, тажрыйба кылууга ыңгайлуу шарттар жаш дарыгердин карьералык тепиште бийиктөөсүн камсыздап турган. Көп өтпөй мекенине кайткан Шейх ас-Сумайт үйлөнөт. Жубайы Сухайб ага Кувейтти таштап, дин жайуу максатында Азия өлкөлөрүнө кетели деп сунуштайт. Чындыгында бул окуя ар бир улуу эркектин артында күчтүү бир аял тураарын дагы бир жолу тастыктап турат. Ошентип жаш жубайлар Азия өлкөлөрүндө даават кылууга бел байлайт. Бирок жараткан Аллах ас-Сумайттын тагдырын башка жолго бурат. Ошол арада Кувейт падышасынын аялы доктор ас-Сумайттын Африканын Малави өлкөсүндөгү мечит куруу долбооруна жетекчилик кылуусун өтүнөт. Бул сапар ага абдан чоң таасир берет. Ал жердеги жергиликтүү калк 500 жыл мурун эле ислам кабыл алган менен акыркы жылдардагы согуш жана билимсиздиктин кесепетинен мусулмандардын саны 17%га азайган. Муну көргөн шейх жашоосунун аягына чейин атасынан калган мал-мүлктү Аллахтын жолунда сарптап, инсандарга пайдалуу болуу үчүн түз жардам фондун түзөт. Өмүрлүк жубай Сухайбда бардык мал-мүлкүн фондко өткөзүп берет. Фонд мечиттердин жанына оорукана куруп, адамдардын бир гана денесин эмес, руханий тарабынан да дарылаганга ылайыкташкан эле. Анын дааватынан улам ислам динин кабыл алган африкалыктар: "Эй мусулмандар, буга чейин кайда жүрдүңөр?" деп ыйлашчу. Ошол күндөн тарта Шейх ас-Сумайт өмүр бою Аллах жолунда даават кылып, кайрымдуулугу жаатында кызмат кылууга ант берди. Аял экөө баштыгына 2 нан салып алып 40 саат поездде, 20 саат машинеде жол жүрүп, крокодилдер толгон саздардан кечип өтүүгө мажбур болоор эле.
Кылымдар бою мусулман болгон африкалыктар эмне үчүн өз дининен алыстап кетти деген доктор бул маселени изилдей баштайт. Ошентип жүрүп, христиан миссионердик кыймылдар боюнча статистика адиси Давид Барттын китеби колуна тиет. Ал жерде христиан миссионердик кыймылдарында жалпысынан 50 миллион ыктыярчы эмгектенет. Ал эми дүйнөдөгү христиан тайпаларынын саны 35 миңге жакын. Аталган уюмдар бир гана миссионердик китептерди ташуу үчүн 360 учакка ээ. Ар бир 4 мүнөт сайын ал учактар ордунан козголуп, дүйнөнүн чар тарабына христианчылыктын адабиятын ташып турат. Күн сайын миссионерчиликте чагылдырган 4000ден ашуун телеканал эмгектенет. Бир жылда жалпы жондан миссионердик кызматтарга 300 миллиард доллар каражат сарпталат. Мунун көбү Африка өлкөлөрүнө жумшалат. 100 эле жыл мурун мусулман болгон адамдар бир кесе тамак жана бир жутум суунун айынан динин унутуп коюшту. Алардын көпчүлүгү христианчылыкка өтүп кетти. Миссионердик аракеттин негизги себеби дин жайуу эмес, колониалдык саясатты бекемдөө жана жергиликтүүлөрдүн көтөрүлүшүнүн алдын алуу кызматы деп жазылган эле. Чындап эле, Африка мусулмандарынын абалы өтө эле оор болчу. Жада калса, ал жердеги имамдар Фатиха сүрөсүн араң окуй ала турган деңгээлге жеткен. Шейх Абдурахман ас-Суммайт өмүрүнүн аягына чейин ар жылдан 11 айын Африкада, ал эми 1 айын кичи мекени Куweitте өткөзчү. Ал жерде да тынч жатпастан байларга Африкадагы мусулмандардын абалын айтып, алардын жардам берүүсүн өтүнө берели. Африкадагы жашоо оордугуна карабастан жергиликтүү элдин динге болгон кызыгуусу күч. Мисалы өмүрүндө Куран китебин кармап көрбөгөн, койма кулактык менен эле хафыз болгон жаштар бар. Эгерде бай мусулмандар зекетин чыгара турган болсо, 250 миллион мусулмандын абалын өзгөртсө болот деп ишенем. Эсептөөлөргө ылайык, ал зекеттин бир жылдык эле акчасы, башкача айтканда 57 миллиард долларга барабар. Дүйнөдөгү ар бир жакыр мусулман орточо 227 доллар алмак. Демек, алардын бир жылдык муктаждыгын чечмекпиз, деп кайрылчу аларга. Журналисттердин эмнеге өз өлкөңүздө кайрымдуулук менен алектенбейсиз деген суроосуна, 5 балаңыз болсо ошонун ичинен эң алсыз, эң оорук жанына көбүрөөк убакыт бөлөсүз. Дал ошондой Куweiттин учурдагы абалы жакшы. Кадам сайын мечит бар. Ачка калган адам жок. Ал эми Африка жардамга муктаж деп жооп берген. Ал жардам берүүдө эч качан мусулман же динсиз деп айырма кылган эмес. Баарына бирдей жардам көрсөткөн. Күндөрдүн биринде оорукчан бир аял келет. Доктор Сумайт ага рецепт жазып жатып, 3 маал тамак жеп туруңуз деп өтүнөт. Муну уккан аял шолоктоп ыйлап жиберет. Котормочудан себебин сураганда, байкуш аял араң күнүнө 1 маал тамактанып жатканда 3 маал тамакты кайдан табам дейт. Мадагаскарды кезип жүрүп, доктор Сумайт Мекке атындагы бир чакан айылга барып калат. Жергиликтүү калк илгери дин жайып келген сахаба табийиндердин тукумдары экен. Колдорунда саналуу арабча китептер болгону менен аны окуй алышпайт эле. Жергиликтүүлөр ата-бабалары кечи мекени болгон ыйык Мекке шаарынын атын бул айылга бергенин айтышат. Сумайт аларга дин үйрөтүп, көп өтпөстөн ошол жердеги 6 аймактын жашоочулары дин кабыл ала баштайт. Көптөгөн африкалыктар кайсыл динди тутунасыңар деген суроого протестант мусулманбыз деп Сумайтты таң калтырышкан. Мунун себеби кылымдар бою христиан миссионерлери протестантизмди эл аң сезимине сиңирип салгандыгында. Мусулман калкын дароо христиан кыла албашын билген миссионерлер протестантизм силердин мусулманчылыгыңарды толуктап турат деп алдашкан. Ошентип бара-бара мусулманчылык жоголуп кеткен. Миссионерлер айыл ичинде бир чиркөө куруп, ал жерде инжил кармап дуа кылууну үйрөтүшкөн. Бул ыкманы жергиликтүүлөр мынтип сүрөттөйт. Биздин толгондогой байлыгыбыз бар эле. Христиандар бизге көзүбүздү жумуп, инжил китебин кармап дуа кылууну үйрөттү. Бирок көзүбүздү ачканыбызда биздин колубузда инжил, ал эми алардын колунда биздин байлыктар турганын көрдүк. Шейх ас-Сумайттын мээнети кыска убакытта өз мөмөсүн бере баштайт. Христиан миссионерлери жылына 27% өсүш менен өз динине киргизген чакта, биз жылына 111% өсүш менен мусулманчылыкты жайып жатабыз. Ар жылы 50ден 100гө чейин чиркөө кызматкерлери исламды кабыл алып жатат. Миссионерлердин максатына ылайык 2000-жылы Африка толугу менен христиан материгине айланмак экен. Бирок Аллахтын каалоосу менен бул ишке ашпай калды, деп буйрат өз эскерүүлөрүндө Шейх ас-Сумайт. Доктор ас-Сумайт негиздеген фонд миллиондогон адамдар үчүн акыркы үмүт, калкан жана акыйкат ачкычына айланган эле. Бул киши курган окуу жайлардан миңдеген мыкты адистер тарбияланып Африка континентинин бакубаттуулугуна салым кошуп келе жатышат.
Нечен жолу Мозамбик, Сомалидеги куралдуу тирештердин ортосунда жинди октордон качып жүрүп, өз ишмердүүлүгүн жүргүзгөн шейх өлүмдөн көп деле коркпочу. Анын эмгегинин натыйжасында 4 университет, 36 диний институт, 10 радиостанция, 124 оорукана, 204 ислам борборлору, 840 Куран жаттоо медреселери, 5700 мечит, 214 аялдар үчүн борборлор курулуп, 12 000 артезан кудуктары казылган жана 500 000 тонна азык таратылган. Жалпы окуу мекемелериндеги окуучулардын саны 1,5 миллиондон ашып, жыл сайын 2000 мугалим жөлөк пул алып турган. Мындан сырткары Кения жана Занзибарда 2 шарият коллежин негиздейт. Бул коллеждерде окуган миңдеген окуучулар бюджеттик негизде медицина, инженерия жана технология жаатында окуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп, кошумча ай сайын стипендияда алып турууга жетишкен. Буга кошумча 22 тилге которулган 9 миллионго жакын китеп, ыйык Курандын араб тилиндеги 7 миллион нускасы жана Африканын түрдүү тилдеринде жазылган ислам боюнча 60 миллион буклет таратылган. Чоң мээнеттин арты менен жалпы жонунан шейх Абдурахман ас-Сумайт себепчи болуп, 11 миллионго жакын эл ислам динин кабыл кылган. Алардын арасында христиан пасторлору жана епископтору да бар болчу. Ар бир аймакта мектеп, жетимдер үчүн жатак, мечит, оорукана, аялдарды окутуучу борбор, динге жаңы киргендер үчүн борбор, кудук жана борбор жетекчисинин үйү курулган. Өз ишмердүүлүгүндө шейх ас-Сумайт балык бербей, балык тутканды үйрөтүү усулун колдонгон. Жөн гана тамак аш, кийим-кече таратып тим болбостон, жергиликтүү адамдарды түрдүү кесиптерге окутуп, чакан дүкөн ачып, тигүүчү машина алып берип, же болбосо балык өстүрүүгө өзөн куруп шыктандырган. Адамдар ар дайым бирөөнүн колун карап жашабастан өздүк кирешеси аркылуу бакубат турмуш курууга жол алган. Бирок ок менен 2 коен атып, кайрымдуулук да кылып, жакырчылык менен да күрөшүүгө жетишкен. Күндөрдүн биринде шейхтин ооруканасына салмагы боюнча нормага жетпеген Зира Сыддык аттуу жаш баланы алып келишет. Канчалык аракет кылбасын, анын абалы оор болуп, баланын дарманы жок эле. Африкада күн сайын Сыддыкка окшогон жүздөгөн балдар ачкачылыктын айынан көз жумат. Ошондо шейх Сыддыкка күндө бир маал тамак берилип турсун деп, аны ооруканада алып калат. Ал жеген тамактын акчасы болгону 5 цент эле. Жылдар өтүп, ал бала чоңоюп зыңкыйган жигитке айланат. Кийинчерээк медреседе илим алып, мектебинде болсо эң мыкты окуучу болду. Жада калса кыска убакытта 10 пара Куран жаттап алганга жетишиптир. Бул жигитти болгону 5 центтик тамак сактап калган эле. Өмүрүмдүн көпчүлүк бөлүгүн бул куттуу жолго кызмат кылууга арнаганым үчүн эч бир убакыт өкүнбөдүм. Бул жолду тандаган алгачкы күндөн баштап ушул күнгө чейин Кудайга шүгүр келтирип, берген сыноолоруна ыраазы болуп даттанбадым. Болгону бул дүйнөнүн жыргалчылыгынан ырахат алып жатам деп байлыгына мас болгондор, чыныгы кайрымдуулук кылуу аркылуу жетчү ырахатты сиз албагандыгына боорум оройт, деп эскерет шейх. Ал бир гана кайрымдуулук менен чектелбестен китеп жазууга да үлгүргөн. Анын жардамы аркылуу 50 000 жетим бала тамак аш жана үй менен камсыз болгон. Шейх Сумайт ар дайым Зайнап Кара аттуу кыздын окуясын айтып бергенди жакшы көрчү. Зайнапты алгачкы жолу ал 9 жашында көргөн. Кичинекей арык чырай жетим кыз. Кийим айрылып жүдөгөн бул кызды апасы операцияга алып келген эле. Байкош кыздын операциясынын акчасы Европадагы бир газдалган ичимдиктин акчасына барабар экен. Бир топ жыл өтүп, Зайнап шейх ас-Сумайттын мектеп университеттерин аяктаган соң медицина бөлүмүн артыкчылык менен бүтүрүп, учурда миңдеген адамдар арасында сыйга татыктуу киши болду. Шейх ар дайым жылмайып, айланасындагыларга мээримдүүлүк менен мамиле кылчу. Көпчүлүк адамдар бул кишиге үммөткө тете инсан, бул замандын табийини, Африканын фатихи деген наам беришкен. Эч качан байлык мансапка кызыкпаган ас-Сумайт падыша Файсал атындагы эл аралык премиясынын 750 000 реалдык сыйлыгын африкалык жаш балдардын билим алуусуна жумшап салган. Караганда мекенине кайт дегендерге күн сайын мен аркылуу жүздөгөн инсандар исламга келүү мүмкүнчүлүгү түзүлүп жатса, мен кантип Кувейтте кондиционер астында эс алып жатайын деп жооп берчү. Африканын жапай джунгли токойлорундагы урууларды кыдырып, аларды исламга чакырып жүрүп, оорукчанда болуп калды. Кант диабети, малярия жана кан басымы менен жабыркап калган. Бир нече жолу ал араздашкан топтор арасында калып, аскерлерди өлтүрө жаздаган. Нечен жолу абакта калып кыйноолорго дуушар болгон. Өз сөзүндө түрмөдө мени кыйнап, теримди этимден ажыратууга аракет кылышты. Бирок мен бир Аллахка тобокел кылып, ажал келмейинче өлбөйм деген ишенимде аман калдым, деп ал күндөрдө эскерет эле. Мен адамдардын биздин маданиятыбыз, цивилизациябыз жөнүндө маалымат алып, биздин чыныгы жүзүбүздү таануусун каалайм. Ал эми дин душмандары биз жөнүндө айткан келжирек сөздөрүн уланта берсин.
Учурда акыйкат калкып, дүйнө жүзү ислам акыйкатын көрө баштады. Анткени биз сөзүбүз менен эмес, амалыбыз менен элдердин жүрөгүнөн түнөк таап жатабыз, дейт Сумайт. Шейх Ас-Сумайт катуу ооруп төшөктө жатканда анын ден соолугу үчүн Мекке, Медина жана Кудустагы 3 ыйык мечиттеги жана бүткүл Африкадагы мусулмандар дуа кылышкан. Бир мезгилде ал комага түшүп калат. Өзүнө келип көзүн ачаар замат биринчи суроосу Африкада абал кандай, кайрымдуулук иштери кандай жүрүп жатат деп сураган. Кениянын Борбордук мечитин курууга уруксат берилгенин уккан шейхтин жүзү нурланып, абдан кубанат. Ооруп турса да кайра-кайра Аллахка шүгүр келтирет. Ошентип 2013-жылдын 29 март күнү бул асыл зат жүрөк оорусунан каза болот. Анын жаназасына ондогон мамлекеттерден аны сүйгөн адамдар жана араб өлкөлөрүнүн бийлик төбөлдөрү катышкан. Ал түптөгөн кайрымдуулук уюм ушул тапта Африканын 31 өлкөсүндө өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келүүдө. Балдарынын бири инженер, бирөөсү ветеринардык кесипке ээ болуп, атасы мал тапканынын көпчүлүк бөлүгүн кайрымдуулукка жумшашат. Жада калса 13 жаштагы небереси 27 адамды исламга алып келүүгө жетишкен. Бул киши жер жүзүндөгү миңдеген мусулмандарга өрнөк болуп келет. Ас-Сумайттан таасирленген миңдеген мусулмандар учурда Африка континентинде Аллахтын динине кызмат кылып жүрүшөт. Алардын арасында кыргыз мусулмандары да бар. Мечит куруп, кудук казып, элди исламга чакырган нечен кыргыздар жөнүндө кийинки тасмаларыбызда кенен баяндайбыз. Бүткүл дүйнөдө батыш медиасы аркылуу кайрымдуулуктун символу деп терезе аттуу аялды көрсөткөн пропагандалык система Шейх Ас-Сумайтты таанытуудагы ичи тардыгы эки жүздүүлүктүн туу чокусу эмеспи? Жараткан Аллах Ас-Сумайт колунун күнөөлөрүн кечирип, бейиштин төрүнөн орун берсин. Бизге да Аллах жолунда ушундай эмгектерди кылууну насип этсин.